Assalomu alaykum hurmatli Tezxabar kanalining ko'ruvchilari, qadrli mekendashlar, jana zamondoshlar, salomatsizlarmi? Biz bugun Tezxabar kanali Oshtog'u Qarasu rayonida qarashtuv Partiyez aylinda jurabiz. Buyursa, bul chiqarilishda sizlarga mana ushul Partiyez aylindagi Andijon uchastkasidan sotila turgan uy bo'yicha ma'lumot bermoqchimiz. Hozir aeroportdan o'tib Partiyezga kelib qoldik. Bul ko'cha Partiyezdan Borbordik ko'chasi. Sentrdagi Abibulla ata supermarketinin janında turabız. Satıla turgan uygo dagı mana ushul Abibulla ata marketiminin tayir azık tülük dükönünün ortosundagı ıldı ketken köçö arkılu kirse bolot. Azırkı Partiyezdin sentrinin Andijon uçaskasına 1 kilometrge jakın jol jürüp kelip kaldık. Andijon uchastkasındagı jaŋ salınğan meçittin janında turabız. Mına uşul meçittin janındagı asfalt basılğan köçe arkılu tüz jürüp satıla turgan üygö kirip barabız. Bolgonu dagı 100 metr jürebiz. Çındığında biz bugün bul çıgarılışta sizlerge özgöçö proyektte salınğan zamanbap remont bolgon üydü körsötmökçübüz. Biz hazır satıla turgan üydün janına kelip kaldık. Bul Andijon uchastkasındagı Törata köçösündögü 11-nji nomurdagı üy. Satıla turgan üydün ээси мени ушул жерде күтүп алды. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Охо, заборду раса бийик көтөрүпсүз го? Ооба. Бийикти көз эле бир 5 метр чыккыдай экен. Айланасын бүт пескоблок менен тосконсуз бе? Айланы полнушунда тосулган бийик. Бүт тосулган. А кошуналарыңыз жашап атат. Кошуналар жакшыбы? Кошуналар жакшы жашап атат. Илгертен жашаган кошуналар. Илгертен жашаган кошуналар. Өздөрү, ушундай неберелери жашап аткан эмелер. А эң жакшы биз анда ушул чыгарылышты аягына чейин сиздерге тартуулайбыз. Бул үйдү толук көрсөткөнгө аракет кылабыз. Дарбазадагы кооз дарбаза коюлган көрүп турасыздар. Унаа киргенге өзүнчө чоң дарбаза, ал эми адамдардын өзүнүн кирип чыгуусуна кичинекей калитка коюлган. Дарбазанын сыртында көрүп турасыздар. Көчө тарапта атайын латокчо коюлуп, суу нары бери жүргөнгө атайын арыкча жасалган, ал эми ийне жалбырактуу арча дарактары, роза гүлдөрү дагы отургузулуптур. Айтыңызчы, бул үйдү эмнеге сатып атасыз? Сыртынан эле көрүп турам, ушул жерде курулушта өтө катуу мээнет кылыптырсыз. Сатылган себеби мына көчүү максатында Бишкекке. Бишкекке көчүү максатында сатып атасыз. Бишкекке жумушка байланыштуу көчүп кетип атасызбы? Ошондой. Охо, мынакей. Үйдүн алдын караңыздар. Тим эле жаркырайт. Травертин ташы жана жидкий травертин менен жасалыптыр. Киргенде эле байкалып турат. Үйдүн ички ремонту дагы сыртына жараша болсо керек. Азыр биз толук көрсөтөбүз. Айтыңызчы, жериңиз канча сотук? 6. 6 сотук. Документальный, э? Документальный. Айланасын бүт үйдүн алдындагы аянтты мындай сары травертин таш менен жасаптырсыз да, стяжка кылып. Полностью ушундай неме, мозаика сары таш. Мозаика сары таш. Үйдүн алдында көрүп турасыздар. Мындай ромбиктер, тоголок формалар жер аянты калтырылып, бул жерге дагы ак кайың отургузулуптур. Ал эми сол тараптагы аянтка көрүп турасыздар, кокон глас, черешня отургузулуптур, газон эгилиптир. Бул жерде анар да бар экен, э? Булар буйурса чоңойсо, агороттун ичиндеги кооздукту дагы да болсо көркүнө чыгарат. Сиздер дарбазадан кирип эле оң тарапка бурулсаңыздар, бул жакта сырткы ажаткана. Сырткы ажаткананын жанында септик бар окшойт, э? Септик бар, ооба. Септик бар окшойт. Биз анда үйдүн ичиндеги немеги бар да, ванна ошон септиги. Септик. Үйдүн узун туурасы канча? 13-11. 13-11 размеринде салынган бир кабаттуу үй, крышасы күрөң түстөгү тыныке менен жабылыптыр. Ал эми фундамент 1.5 метрге жакын бийиктикте экен. 1.20 окшойт, э? Ошо 1.5га барып, 1.20 чыгат да, общий 2.80 да. 2.80. А фундаментти кандай куйдуңуз? Бетон миксерде алып келдирип куйдурам. Мына заборлордуку да миксерде куйулган. Ар бир деталына чейин маани берип, өзүм жашайм деп курган экенсиз да? Оо, российская арматура да, анан бабу уланган эмес, Аполовка бир кой бир чечилген да. Миксер менен канча марка куйдурдуңуз?
381-400 şimdi nemesi var, nakladnoylar. Nakladnoyları var. Mikseriminin atayı kuruluştun öte jogorku dengeline mani verip kuydurgan eken. Fundamentti uktuğunuzlar. Fundamentin sırtı sarı taş menen jasalgan. Alemi üydün dualının sırtı olsa kadimki jitki travertin menen jasalıp sırtı laktalgan. Taş menen jasalgan üy eken. Östürmeleri aktınikeden jasalıp su tütüktörü büt koyuluptur. 11'ge kança dediniz uzun turasın? 11'ge 13 razmerinde jasalgan üy. Terezeleriniz kürön tüstögü plastik eken ha? Deme, dup moka de. Taşkentten çağırtırdık bunu. Taşkentten atayın alıp keldirttiniz mi terezelerden? Oba, imzo firması hakkı. İmzo hap kelperdi. En jakşı. Meniyetiniz küç eken. Mına uşul üy bülödü, mına uşul üydü toylor bolsun, jakşılıklar bolsun. Özünüzge okşogon meniyetkeç üy bülögü nasip kılsın. Dayarsız bir üyünüzdün için körölü? Dayarız. Üygü tepkiçten iki taraftan kötörülüp çıksa bolot eken. Үйдүн негизги эшиги дагы брон эшик. Бул заводской колдо жасатканбы? Бул заказ берип жасаттык. Заказ берип жасаттыңызбы? Айда. Охо, шундай мээнет кылып жасаптыр да. Шума изоляциялары менен ичине суук кирбет, сырты темир болгон, иштер апшыбай тетилген. Охо, мына биздин усталардын колунан мына ушундай эшиктер жасалат. Караңыздар, заказной эшиктер шума изоляцияда жасалыптыр. Бисмилла, биз кирип келдик. Охо, келтирипсиз го ремонтту. Eşikleriniz girgende de baykalat eken. Mına şikkarni remont. Mına uşul üydö jaşaganga aşığıñızdar. Remonttu dagı bul mırzadan üyrönüñizdir. Biz kirip geldik, jumuştu başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Kança bölme obşiy? Obşiy 4 ham ванны. Ванна özünçö, kuhne özünçö. Kuhne özünçö. Aa, jakşı. Menimçe koridorunuzdun turası 7. Uzunduğu 7. Turası çı? 2.70 ke 7 deyiniz. Açık tüstögü tuş kağızlar menen jasalıptır. 2 çoğun lüstra ilingen. Patolog emne? Patolog gipsokarton. Gipsokarton ana aboy jabıştırılıptır. Aboy, çekelerine büt plintuslar koyulıptır. Patolojny plintuslar. Patolojny plintuslar koyulıptır. Eşiklerinizge mani vereli çi. Eşikleriniz kanday, kança sondık eşikleri bular. Başka eşikler bu. Bizge bana dabor abdalişlikleri menen jasagan usta kısı gidete bir 30'dan bul kaldı. 30 minden düştü o şu eşikler ha. Başta 500 dolara barıp kalıptır da her biri. Buna karanızlar. Kürönk tüstögü jigaç eşikler eken. Atayın zakaz menen jasalgan alıngan eşikler eken. Koridordun polu aç kürönk tüstögü laminant menen jasalıptır ha. Laminant bu atay. Laminant menen jasalıptır. Biz emi bölmelerdi körsötüünü baştayla. Eğer de sizler koridorga kirip solga burulğa turğan bolsoñuzlar, bul jaqta birinci bölme. Bul bölme konok bölmesi. Kança konokko stol jasadıñız? 14. 14 adamğa stol jasadıñız. Bulardın baarı kalatta emi? Süyläşöz. Süyläşöz. Kirgende ele oñ tarapta akvaryum koyulıptır. Mına balıkçalar turat. Akvaryumdun orunduğu dağı şul jerge jasalğan. Mına onda koz, güldü, tuş kağızlar menen jasalıptır. Sizdin zalıñızdın uzun turası kança çıkat? Tak, 7'ge 4.5. 6'ga 4.5. 6'ga 4.5. Çoğun televizorda koyulgan 3 terezesi var. 2 tereze kün çıkış tarapta turat. Kün çıkkan dele uşul bölmögö kündün nuru tiyet. Ar bir terezenin astında atapleniya bataryaları koyulgan. Al emi bul bölmönün bir terezesi üydün astanası tarapka koyulgan. Pol olsa koridordun poluna okşoş kadimki laminat. Bul bölmögü mına unday çoğun lüstra dagı ilinipdir. Bul zal boldu, konok bölmesi. Eger de sizler her bir bölmögü kire turgan bolsoñuzlar, bölmönün eşiginin janındagı dualdın aralığı dagı mına unday laminat menen jasalıptır. Eşiktin tüsündö. Emi ekinci bölmönü körsötöbüz. Ekinci bölmö oñ tarapta. Кири беле оңго бурулуп кире турган болсоңуздар, бул биринчи жатак бөлмө, уктоочу бөлмө, э? Узун туурасы канча? Бул эсте жок, уже проект бар да, ошо проект. Менимче, 2.70-2.80-ге 4 окшойт. Ошондой. Узундугу 4, бир терезеси бар, үйдүн астанасы тарапта турат, люстра илинген, потолочный плинтустар коюлган, потолок гипсокартон обой, ал эми пол болсо, өзүңүздөр көрүп байкап турасыздар, кадимки ламинат.
Бул бөлмөгө вытяжка дагы коюлуптур, а? Вытяжка. О, бурчта турат. Бул ламинат заказ менен алып келдиргенбиз, квадрат метр 1050. Квадрат метрин 1050 сомдон заказ менен алынып келинген экен. Экинчи спальный бөлмөнү көрсөтөбүз. Бул ортоңку бөлмө, уктоочу бөлмө. Күрөң түстө жасалыптыр. Батыш тарабында бир терезеси бар. Бул бөлмөнүн узун туурасы 4×3 12 метр квадрат чыгат. Проектти карайсыздар. Отопление киргизилген. Күрөң түстөгү обой менен жасалыптыр. Бул бөлмөгө дагы люстра илинген. Ички ремонту чындыгында жакшы. Полу башка бөлмөлөрдүкүнө окшош. Үчүнчү бөлмөнү көрдүңүздөр. Коридордо отопление да бар экен. Эми 4-чү бөлмөгө жүрөлү. 4-чү бөлмө төрдө оң тарапта жайгашкан. Эхей, мына караңыздар. Мына обой күчтүү, а? Өтө жакшы чыгат экен. Бардыр люстра, обойго карап анан замескалар коюлган да. Бүт подсвет деңиз. Бирин бири жетелейт. Подбор болот. Подбор жакшы болуп туре. Караңыздар, вкусуңуз жакшы экен. Вкусуңузга береке. Мына көрдүңүздөрбү люстраны? Кап кара. Мына бул таш, кара таш сыяктуу го, а? Кара бриллиант сыяктуу. Караңыздар, өтө сонун подбор болуптур. Люстра, андан сырткары обойго подсвет болгон занавескалар илиниптир. Бул бөлмөдө көрүп турасыздар, эки терезеси бар. Үйдүн аркасы тарапта же болбосо аэропорт тарапта жайгашкан. Эки пластик терезе коюлган. Отопление да киргизилген. Бул бөлмөнүн узун туурасы 4×4 16 метр квадрат чыгат экен. Бул 4.5 бул өзүнчө бир уктоочу бөлмө экен да, э? Эми санузелге баралы. Санузелди көрө турган болсоңуздар, бул коридордон түз киргенде маңдайда жайгашкан, төрдө турат. Ички аянты дагы кеңири. Киргенде эле көрүп байкайсыздар. Полдон баштап потолокко чейин кафелденип жасалган. Кафел дагы муз түсүндө экен. Потолокко чейин жасалган. Эки форточка коюлган. Киргенде эле оң тарапты карасаңыздар, ванна. Төрдө раковина күзгүсү менен, ал эми сол тарапта кир жуучу аянт, ички ажаткана менен ушул жерде жайгашкан. Эми коридордон түз келип, солго бурулуп кире турган болсок, эң акыркы бөлмө бул сатыла турган үйдүн ашканасы. Мынабу, бул обойбу? Обой, обой. Бул баякы улуттук этно обой турбайбы, а? Караңыздар, бул кадимки материал деп ойлоптурмун, бирок бул кадимки туш кагаз, гүл кагаз. Мына ушундай этно варианты да колдонуптур. Чыныгы кыргыздын колоритин ашканага жабыштырыптыр. Бул кухня, кухнянын аянты дагы кеңири. Узун туурасын айта турган болсок, 3.5-4.5 чыгат окшойт, э? 3.5-4.5 чыгат экен. Запасной ход да бар турбайбы бул жакта? Аркада очоктор бар. Аркада очоктор тарапка чыга турган атайын эшик да бар экен. Кухнянын бир тарабы сплошной акрил эмерек менен жасалыптыр. Кухнянын техникалары коюлган: газоэлектропечка, вытяжкасы менен. Ал эми сол тарапта төрдө көрүп турасыздар, кадимки муздаткыч өз ордунда турат. Ысык суу, муздак суу, микроволновка бардыгы өз орундуктарында турат. Бул жердеги саркынды суу сырттагы өзүнчө септикке чыгабы? Неменики, кухнянуку башка, ваннануку башка. Эки септик жасагансыз. Бул бөлмөгө көрүп турасыздар, мынандай алтын түстүү люстра дагы илиниптир. Үйдүн ички бөлмөлөрүн, бөлмөлөрдүн жайгашышын, ички ремонтун толук көрсөттүк. Менимче сиздерге жакты деп ойлойм. Баарыңыздарга мына ушундай үйдү насип кылган болсун. Биз запасной ход менен сыртка чыктык. Үйдүн аркасындагы чарба бөлмүнө өттүк. Бул жакта көрүп турасыздар, очоккана бар экен. Очокканага өзүнчө навес жасалыптыр. Крышасы тынике менен жасалган. Канча казан койдуңуз бул жерге? Бул жерде 3 казан, 1 самовар. 3 казан, 1 самовар. Мынакей. Биринчи казан, экинчи казан, ортодо бир самовар, анан чоң тай казан турат экен. Бул бурчтагы эмне? Ал суу. Жанында ушул казанда эмне болгон? Запасной суу турат бул жерде. Бул жактагы көрүп турасыздар, сырты атайын жидкий траверт менен жасалган. Бул жерде таза суу очоктун жанында да бар экен да? Таза суу очоктун жанында. Очоктун жанында да бар экен. Үйдүн
Айланасы бүт көріп тұрасыздар, қадымки сары таш менен жасалған. Эми сиздин отоплениеңизди көрөлү. Отоплениеңиз мына ушул үйдүн аркасындагы чакан зданиянын ичинде жайгашыптыр да. Специальный печка койдуңуз. Специальный печка. Буда баана воздух создук чыгарыштын кереги жок. Үйдө аял кишилер болот деген себебинен аны полный нерселер коюп өзү суу алат, воздухтагы кыршадан өзү чыгарат, только от эле карап койсо болду. Көмүр деле салып койсо болду. Анча-мынча көзөмөлдөп коюш керек болду. Калганы умный печка деңиз. Канча метр квадратка? 150 метр квадратка расчет алынган окшойт, бул печка? Жок, 200ге жак, 50 квадрат метр ашыкчага запасы. Ашыкчага запасы менен деңиз. Насостор бүт коюлуптур, таза суу киргизилген. Көрүп турасыздар, кааласаңыздар бул печканы ток менен иштетесиздер же көмүр менен иштетсеңиздер дагы болот. Негизи партиезде газ барбы, жокпу? Газ турба келип калды же, жолго. Келечекте сиздин үйүңүзгө да келет турбайбы анда? Да, кааласа. Мына ушул отопление турбасы утеплитетилген, анан үйдүн ичине кирип кеткен. Көрүп турасыздар, менимче үйдүн ичи кышы өтө жылуу болот. Үйдүн алдындагы мынабул жерге эмне сөөрү тапчан коем деп пландаштыргансызбы? Бул беседканын местосу. Беседканын местосу ушул жерде. Именно ушул жерге сөөрү тапчан коесуздар. Атайын аянтча дагы уюштурулуптур. Жогору жана ылдый тарабында буюрса келечекте чоң черешня дарактары өсүп турат. Жүзүм бакчаны дагы уюштурсаңыздар дагы болот. Таза суу бар. Агын суу проблема эмес а бул жерде? Астынан агын суу вообще не проблема. Суунун башы бул жак. Суунун башы. Инфраструктурасын айталычы, мектеп жакынбы? Мектеп жакын. Айылда мектеби бар, садиги бар. Дагы эмнелер жакын? Мечит жакын экен а? Мечит ушул жерде эле бар. Аэропорт жакын? Аэропорт жакын. Транспортчу? Транспорт не проблема. Ошо неме кечен келет, маршрутка, центр кечен. Бул жактан Карасууга, бул жактан Ошко чыгып кетсе болот да? Болот. Айтыңызчы, үйдү канчага сатайлы деп жатасыз? Мен өтө мындай ичим ачышып атат ушул үйдү башка үй бүлөгө өткөрүп жаткандыгыңызгачы. Мен өзүм эле келип жашагым келип жатат, бирок тагдыр башка, буйрук башка дегендей. Балким бизге дагы насип кылып калар. Бул үйгө өзү вложение, өзүбүз жашайбызда баардыгына маани берилип жакшы жасалган да, буда азыр бир причина жок. Ошо шартка байланыштуу биз деле буга 100 көп кетиргенбиз, эми ошо пока 100 деп атабыз. 100 000 доллар деп атасыз. Деп атабыз анан. Анча-мынча плюс минусун эске албай эле тоголоктоп 100 000 доллар деп атыптырсыз да? Ишетсем сүйлөшөбүз. Бул үйдө канча жашадыңыз ошондо? Бул үй жаңы үй. Жаңы, бүткөнү качан болду? Жашаганыбызга мына эми 1 жыл болду. Ошо 1 жылдын ичинде полностью бүтүрүп кирдик эле да. 1 жылдын ичинде салынган, полностью өзүбүз жашайбыз, анан бардык тез нерсесине маани берип жасалган үй да. Кышында кичине эле көмүргө ысык болот, онусуна караган жерлерге полностью баягында пеноплексинде стяжка, наливной пол, немелер наливной полдун үстүнө берки немелер полностью салынып туруп, анан немелер салынган. Ламинат, о үстүндө крышаны беркинде такта таштатпай, кардон салдырбай. 2.5 сасна менен кактырып, анын үстүнөн берки кийизден стекло ватонун үстүнөн 10 см ылай, тиникен астылары да фольга менен степлер менен катырып анан эме кылынган, утеплитет. Бүт детальный маани берген экенсиз да? Салкын кышта ысык. Кышта ысык болот. Өтө жакшы. Негизи курулушту мына ушундай жасаш керек. Баасын көрдүңүздөр, жашасаң мына ушундай үйдө жаша. Үй салсаң мына ушундай маани берип үй сал дегендей. Биз баарыбыз үйрөнүшүбүз керек. Сапатка маани беришибиз керек, сапатка өтүшүбүз керек. Мына ошондо жыргал жашоо болот. Келечек муундарга дагы татыктуу өткөрүп бергенге болот. Кеми болобу 100 000ден? Аны сүйлөшөбүз эми. Сүйлөшөбүз, а? Вариантты эмне кылабыз? Кайерден квартира болсун? Вариант желательно Ош шаарынан болсо, бул жакта ошо Ош шаарынан болсо желательно ошо Ош шаарынан алмаштырсак болот. Алмаштырсак болот. Доплатасы менен. Доплатасы менен. Документтериңиз так, а? Документтер бар. Анда мен сиз менен коштошом. Сизге ийгилик каалайм. Ар дайым аман болуңуз. Кайсы жерде болсоңуз дагы башка биздин мекендештерге үлгү болуп гана жүрө бериңиз. Аманчылыкта болуңуз, ден соолукта болуңуз. Бул үйдүн баасы 100 000 доллар кеми бар экен. Сиздер бул чыгарылышта урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү Оштогу аэропортко жакын жердеги Карасуу районуна караштуу Партиз айылынын Андижан участкасынан сатыла турган заманбап өзгөчө проектте салынган үйдү көрдүңүздөр. Менимче
тез кабар тарткан үйлөрдүн эң алдыңкыларынын бири болду. Баарыңыздарга жакса керек деп ойлоймун. Талашпастан үй ээсине аккуратно чыгып, тамырын тартып сүйлөшүп, алып колго киргизип койгонго аракет кылыңыздар. Андыктан кечигип калбашыңыздар керек. Тез кабарды издегендер болсо 0558-86-00-11 номерлерине чалыңыздар. Биз сиздерге кызмат кылабыз жана кызматыңыздарда болобуз. Көрүшкөнчө. Асманыңыздар ар дайым ачык болсун.